Саламатсыздар, урматту биздин угармандар жана телегөрүүчүлөр. Бүгүн биздин программабыз адаттагыдай эле Марал радиосу аркылуу түз эфирде, ошондой эле Санарептик телевидение аркылуу 24 телевидениясы менен түз эфирде көрсөтүлүп атат. Бүгүн биздин программабыздын коногу коомдук ишмер Ирсалиев Канат Молдобекович. Канат Молдобекович, эми сиз мындай жакында бир жакшы ойлоп жазыптырсыз. Мен аграрниктерди жакында чогултуп бир форум өткөрсөмбү дейм деп. Бул эмне, агрардык министрлик өзүнүн функциясын жакшы аткара албай калдыбы же дагы башка бир ой пикирлер барбы? Биринчиден, урматтуу радио огармандар жана телегөрүүчүлөр, айтып кетиш керек, ушул Марал радиосунун чыгармачылык тобуна жетекчилигине, андан сырткары дагы ушу карындашым Жылдыз, сизге рахмат. Ушу мага мүмкүнчүлүк берип ой бөлүшкөнгө шарт түзүп атасыздар. Анан эми сиздин сурооңузга жооп берсем, анда мындай да, эми айыл чарба министрлиги өкмөттүн курамы түзгөн өкмөттүн составында ал өзүнүн баягы иш ченемдүү иш аракеттерин жүргүзөт болуш керек. Биз ал министерствого кирешпестен, мен өзүм баягы кесибим боюнча зооинженермин, анан көп агайлар бар, коллегалар бар дегендей өз ара баарлашып турабыз. Анан өзүм дагы бир кездерде ушу Кыргыз Агропрод корпорация акционердик коомун жетектеп кеттим эле. Ошол жерде иштеп атканда бир коомчулукту да ишке тартыш үчүн бизде иштеп аткан, иштеп кеткен жакшы татыктуу баягы кесипке специалисттерибиз бар, академиктер бар дегендей, өндүрүштү иштеп кеткен кызыл директорлор, колхоз совхоздордун башкармалары болгон, ошолордун тажрыйбаларын топтоп, ошолор баягы кетелекте ушу биздин базар шартында, экономикасына да, Кыргыз Республикасынын айыл чарба тармагында ишти илгерилетүү үчүн алардын дагы ойлорун уксак, ошону баягы ишке баягы айкалаштырсак жакшы болот дегендей эме болгон. Анан эми азыр болсо ушу апрель байрагы коомдук бирикмеси атынан дагы биз дагы коомчулукта элдин көйгөйүн чалдыра турган, баарыбыздын баягы түшөлдүргөн маселе бул экономиканы, Кыргыз Республикасынын экономиканы кантип көтөрөбүз. Ошого биз дагы сыртта калбастан коомчулук катары дагы өзүбүздүн ойлорубузду билдирип турушубуз керек. Ошол мааниде эме кылып атабыз да. Бул эми сөз катарында мындай сөз түрүндө, кагаз түрүндө жыйналып коюп анан бир жылкы жеп анан тележурналисттерди чакырып коюп анан тарап кетпейсиңерби? Андай практика да болгон да. Жок, эми баягы жылкы жөнүндө сөз жок. Эми кыргызча болсо албетте баягы ушундай болуп калышы мүмкүн, бирок биз андай деле шартты жайыбыз жок. Бул жерде коомчулук, баягы илимий чөйрөнүн азыркы баягы күчтүү бизнесмен фермерлерибиз бар, ошолордун татыктуу баягы өкмөткө жетпей аткан, жогорку кеңешке баягы мыйзам чыгаруучу органга катары ошолорго жетпей аткан үндөрүн жеткириш үчүн бул иштиктүү бир эмени түзөлү деген ой бар. Жөн эле баягы сиз айткандай, бир күн баягы прессага жарыялап коюп ошо оюндан тарап кетпестен, биз ошо баягы президент тарабынан сунушталып кабыл алынган өлкөнү стратегиялык баягы стратегиясы боюнча 2017 жылыга чейин багытталган, ошонун алкагында айыл чарба секторунда багытталган бир иш ченемдер бар да, биз ошону баягы илгерилетип, ошону баягы конкретизациялап, ошого биз өздөрүбүздүн сунуштарыбызды берет элек. Колдон келсе өкмөткө баягы иш алып баруу жолдорун бир эме кылат элек да, баягы алып барат элек. Сиз эми мындай династиялуу аграрниксиз да, анткени атаңыз дагы ушул айыл чарбасында көп кызмат өтөгөн, илимдин кандидаты, мына азыр жергиликтүү кеңешке шайлоого катышып ийгиликке жетишти. Мен сөздү башка жагынан, суроону башка өңүттөн баштайын деп турам. Апрель байрагы кыймылынын эмне иш жасаганын, анан кандай болгонун, балдар кантип сыртта калганын жана башка көйгөйүнөн күнгөй тескейинен бери сиз жакшы билесиз. Ошонун ичинде элдик сакчы деген атайын уюшулган дружинанын дагы жетекчисиз, командири. Мен бир нерсе билгим келет да, ошол апрель байрагынын эң жөнөкөй балдары 2010 жылдан бери, буюрса мына 6 жыл өттү, канчасы эшикте жүрөт? Эми ошол 2010 жылы апрель революциясы болгондо эми тагдырдын жазмышы экен. Ошо аянтта, Алатау аянтында
керектүү убакта, керектүү убакка чейин баягы биз турдук. Эми ок жаап атты. Эми баягы ушундай экен, кээ бир азаматтарыбыз шейит кетишти, кээ бирлери жаракат алышты. А бирок баягы жаракат албагандын арасында биз да болдук. Эми бирок аягына чейин баягы бир сөз кетти эле дагы кайтпагыла, кетпегиле деп ошо турдук. Анткени биз сезгенбиз. Эгер ушу кайттык дегиче түн бою бакийчилер ошо баарын кетмен деп чыкмакта аягына чейин. Ошон үчүн биз аягына чейин турдук. Анан эми ал жерге чыкканда биздин максат эле ушу кызматка жетип андай мындай болгон эмес. Ошо жерден биз негизинен баягы революция болгондон кийин өзүңөр билесиңер убагында мен айтып кетейин эми баягы калыстык үчүнбү же тактык үчүнбү убагында кухняда сүйлөшүштөн адамдар коркуп калышкан. Эшик эмес, көчө эмес, кухнядан бирдеме деп айтыштан. Анткени өзүңөр көрүп атсаңар журналисттерди ыргытып, өрттөп, адамдарды өлтүрүп, баягы каралар болсо жөн эле баягы жайга эле басып калышкан болчу. Анан өлкөдө абдан бир баягы бир кымбут абал түзүлүп калганда, андан сырткары анысы аз келгенси менен адамдардын чөнтөгүнө кол салганда 60 тыйынга чейин түшүп кеткенде, анан тезектергиле деп баягы кийип туруп айткандан кийин ошо жеткени ушу деп туруп ошо жерде эл көтөрүлдү. Бирок ошо элди көтөрүүчү катары катализатор болуп ошол убакта коркуп жүргөн убактарда чын айтканда журналисттер илим билимдин кишилери деле интеллигенция деле отуруп калганда Алмазбек Шаршенович, Атамбаев, Текебаевдер үн кошуп коркпостон өздөрүнө баягы баштарын канжага байлап алып ошолор как маяк катары турушту да. Ошонун аркасы менен анан өзүңөр билесиң, кээ бир революционер, кээ бир бир ишмерлер болсо Америкага чейин качып кетишпеди беле. Жандарын сактап, бизнесин сактап жыгылып баягы Кыргызстанда мен деген адамдар калган. Анан мен бир нерсени тактап коеюнчу. Сиз түшүндүм, бирок сөз төркүнү, суроонун төркүнү ошол 10-жылдагы апрелде курман болгон балдар, андан кийинки мына силерге окшоп сакчыларда тургандардын баардыгынын идеясы, позициясы, үмүтү бар болчу да, үмүтү ошол аткарылдыбы мына? Эми сиз аябай эмеден сайып атасыз. Айтыш керек, эми баарын эле тегистеп, баары жакшы деп, эми Кыргызстан любой убакта сураса кандайсың десе жакшы дейт. Өлүп баратса, жыгылып баратса да кандайсың десе жакшы деп айтышат. Анан эми мен деле ошондой эмеде жакшы деп айтайын. Бирок чынында чын эле көйгөйлөр көп. Бирок эми өкмөт тарабынан шейит кеткендер үчүн дагы баягы колдоолор көрсөтүлүп атат, жарадар болгон үчүн көрсөтүлүп атат. Анан баягы акыл эс ордунда иштейм деген адамдарга чын айтканда мындай бир кичине бир эме болуп атат да, баягы кароо азыраак болуп атат. Ошону биз мындай жолукканда Алмаш Кышаныч дагы атайын ушу 7 апрелдин астында бир экисинде үчүндө бир шартына жараша өзү кабыл алып маңдай теске отуруп баягы аркы берки маселелерди тактап ымандайсыларыбызды айтышып эме кылышабыз. Анан эми кээде мен ойлоп атам, ушу тегерегиндегилер чын айтканда ошо президенттин айткан ойлорун, көйгөйлөрүн жеткирбей эткенде жарым жолдо бузук телефон болуп калып калып атат да. А киши ишенип баягы табыштайт, мына булар аткарат депчи. Анан көп нерсени ушу мен ойлойм, кээде ушу президентке жеткиришпейт да. Билбейм кандай топтор бар, эмне бар, жеткиликтүү эме жетпей калат. Ошон үчүн баягы президент эме болуп калат. А так мындайга караганда эми эме кылбайын, кошоматчылык айтпайын, бирок биз негизинен Алмаш Ашаевичтин жанагындай эме туруп бергени үчүн эч качан анан эми калыстык үчүн өзүңүз деле карабайсыздарбы, 6 жыл ичинде мына жыйынтыкты алып баратат президент убагы. Бул кишинин семьясы же өзү бир жерди басып алды, бир жерди рейдерлик кылды деген бир да факты жок. Өзү айтып атат, ким болсо камагыла, тууганым болсо дагы баарын иреттеп тактагыла депчи. Ошон үчүн биз стратегический президентти колдоп атабыз. А вот жанындагы, скажем, депутаттар болобу, өкмөт мүчөлөрү болобу, дагы башка баягы чиновниктер болобу, биз аларга аеосуз эмелерди баягы жарыялап атабыз да. Мен бир нерсени билгим келет. Эми СДПК партиясы десе биз түз эле Алмаш Шашинчти түшүнөбүз, анткени ал агуштун атынан аташ керек да э. Силер эми ушул СДПК партиясынын биринчи болбосоңор да экинчи, үчүнчү вагонунда жүрөсүңөр. Жакында шайлоо бүттү, мына бүгүн чечими чыкты борбордук шайлоо комиссиясынын. Мен маселе жок, акчалуу партиянын башчылары акча менен сатып алышты, маселе кылышкан жок. СДПКры чак колдонду. Мына силер шайлоодо иштедиңер, акыры баягы келечек үчүн СДПК да келечекке кашык салып атат да, туурабы э? Келечек үчүн ошол рычагты да колдонбой, мамлекеттик административдик акчаны да колдонбой, бир акыл эстүү, ар намыстуу жаш
дарды алып келе алабызбы шайлоодо? Бул шайлоо эми бүттү, де-факто состоялся. Эми бир беткей эле мындай колдонулду, андай болду деп эмэтиштин кереги жокко деп ойлойм да. Анткени мен ошо штабты иштедим. Биздин жаныбызда ошо тиги атка минерлердин кошо чуркашып жүргөнүн көргөн жокмун. Биз штабты өзүбүз иштедик. Анан бир айтып кетчү нерсе, биздин шаардык уюмдун жетекчиси дагы азыркы мэр Албек Сабырбекович, ал дагы мэр болгондон кийин кызматынан пайдаланып эме кылган жок. Ал баягы убактысы, өзү баягы мыйзам бар экен. Ошо партияда кайсы убактарда баягы аракеттен алат деп. Ал муниципалдык баягы органдын жетекчиси болгондон кийин иш убагында эч бир кире алган жок. А иш жок кездерде сурап партиялаш катары кандай акыбал деп эметкенге бул сурат. Биз ага эме болуп турдук. Андан сырткары өзүңүз деле айттыңыз, андан сырткары мына Жылдыз Жолдошова дагы мындай ымандай сыр менен айтты окшойт. Аябай ушу кыргыз элине мындай бир как-то эме болду да, жүрөгүнөн жарылып ушинтип эле сатыла беребе депчи. Анткени биз негизи могу 25 жылдык өзүбүздүн эмегендүү тарыхыбыз да, улам баягы жыл сайын сапатынан, саны менен биз өсүп өнүгүп, анткени кыргыз эли өзүн дүйнөлүк коомчулукта көрсөттү кандай эл экенин. Абдан кандай десем баатыр, тайманбастан, эч качан баягы моюн сунбастан ляппай деген нерсе жок, угана чейин чыдайт, а чыдамы келгенде бир күндө керек болсо баягы сүрүп коет. Тимошенко деле үйлө айтпады, мага ушу миң кыргыз жигитин берсе бүт эмени Европаны багындырып коймокмун депчи. Ал баа берип атышат. Ошон үчүн бул жерден мен ойлойм, жалпы эле баягы СДПК эмес, бүт кыргыз журчулугу, партияга бары дагы жогу дагы, интеллигенция бүт баарыбыз түпө тамыр көтөрүлүп, биз жаңы эмени калыптандырышыбыз керек. Кыргызда эч качан сатылган эмес, кыргыз эч качан моюнун бурган эмес деп туруп, биз ошого улуттук идеологияны багыттап, бул өң көрүнүш. Ошону биз мындай эме культивировать этишибиз керек да, эл арасында что мындай болбош керек деп. Бул эмеге жатпайт деп, канында жок депчи, сатылбайт эч качан деген нерсеге келишибиз керек. Ошого байланыштуу Тимошенконун да басып алуучулук саясатына миң кыргыз барбай эле койсун, кечирип коюңуз. Эми сиз көчөдө жүрүп келген жоксуз коомдук ишмерликке апрель байрагына. Агропрод корпорация деген атайын мекеме бар болчу. Бул мамлекет тарабынан түзүлгөн, анын демилгечиси да мамлекет болчу, аны каржылаган да мамлекет болчу. Анын табигаты ошол тиги айыл чарба министрлигинин колу жетпей аткан иштерге, бир дүң сөз менен айтканда, жардам берип жанагы өзлөрүнүн продукцияларын элге сатып бергенге толук мүмкүнчүлүк түзөт деген. Бирок ал табигатында бузулду, анткени ал жерлер жана кредит берип атканда, берилип атканда мамлекеттин тыйынын санабай эле эчтекеге жанагы залог албай барымтага баардыгы кеткен. Сиз бир эмес эки жолу келдиңиз бул жерге жетекчи болуп, акыр аягында бул жоюлуп бүттү. Сиз кызматты аркалай алган жоксузбу, же ошол корпорацияга көз арткандар көп болуп ага туруштук бере албай калдыңызбы? СДПКда жардам бере алган жокпу? Абдан жакшы суроо. Анткени аябай мен ушу түйшөлдүрөт. Чын айтканда мына акыркы убактарда эки жылдан бери жумушу жокмун, бирок ошондой болсо дагы сиз туура айтып кеттиңиз, 2008 жылы ушул Агропрод корпорация түзүлүп атканда табиятында чынында негизинен баягы ушу мен биринчи жолу келгенде 2010 жылы 1-июнда революция убагында алып келишти. Ошондо баягы анализ дегенде карасам, мен эмени баягы сураштырдым да, ушул идеясы ким эле, ким ушу баягы рабочий документтерден такташтырды деп. Анан сураштырып чакырып келсем, ошо специалисттердин эмеси боюнча абдан сонун эметилген экен да. Бул бир чети, биз рынок шартында жүрүп аткандан кийин ошо рынок шартына баягы ырааттуу кире тургандай механизм болгон. Анан сиз айткандай, мындай болуп атпайбы, айыл чарба министрлиги бул саясатты аныктайт. Агро өнөр жай тармагында саясатты аныктайт. А оң кол сол колунда илгери баягы союз кезинде зооветснап, сельхозхимия, агроснап, текстерис толтура баягы айыл чарбасын тейлеген ишканалар болгон. Вот ошондой ишканалар азыр жок да. Вот ошону Агропрод корпорация бир эмеде жүргүзүп келишкеле, анан баягы түзүлгөндө эле эмне болуп калган? 800 миллион сом бюджетине сууда каралган, 3% үстөгү менен. Анан бирок баягы бир жыл 6 айга берилип калыптыр. Экинчиден ошонун 400 миллион эле берилген.
4 миллион берилген деген Бакиев баягы Сусамырга айыл чарба күнүнө багытта бош жерде баягы дыйкандар менен жолукканда өзүнүн баягы шайлоо эмесине компаниясында эриттештирип мындай мамлекеттик эме менен айтып койгондо эгиндин баасы 500 сом 600 сом болуп атканда 10 сомдон алып беребиз деп автоматически Агропрод корпорациясы 70 миллиондон ашык баягы эмеге убытка алып барганда аны счетный палата текшергенде ошентип жазган болчу. Мамлекет кийлишкен деген кайра ошонун 70 миллиондун бүтө бере турган эмесин бюджеттен караш керек эле. Вот ал бул жагынан. Экинчиден сиз айткандай эми мен биринчи мына срок боюнча айтайын 2010 1 июндан 2011-нин 27-чи 26-чы январчы иштептирмин. Ошол убактарда 174 миллион сом баягы бюджет эме болгондо хищение болгон. 10,000 тонна буудай жок болгон. Вот ошол буудайды сотко берип чечим чыгартып 60 миллион төктүртүп ушу эме түзгөм. Анан мен кетип атканда ошо 2010-жылы 11-жылы кетирип атканда эми аякта кызыктай система болуп калды да. Баягы ушул парламент системанын башындагы баягы мен кийин дагы бир белгилеп кетейин эмне үчүн референдум болду депчи азыркы референдум. Анткени ушу башка партиялар келди дагы баягы республика партиясы утуп келди дагы фонд госмушта дагы министрлик болчу ал убакта анан айыл чарба министрлиги дагы ушул партияга туш келди дагы мен СДПКнын эмеси болгондон кийин бошотуп бергенге туура келди ордуна башка адам келди мен кетип атканда корпорациянын балансында 130 миллион сом нак кассасында акча калган 60 миллиондон ашык запастар калган дагы көп толтура баягы иштер аткарылбашты. Биз Оштон, Жалал-Абадтан пахтасын алып бергенбиз 35 миллион сомго дыйкандардыкын ошону ийгиликтүү сатканбыз. Талас областынан тарыхта биринчи жолу мамлекет ишкана аркылуу 1000 тонна тиги фасолду сатып алган. Аны биз топтобомуз. Анан кийин ошонун келди дагы жетекчилер кичине колу башкачараак экен 230 миллион сом эмеге жыгып салышты. 2012 жылы мен экинчи жолу келдим. Корпорация келсем кассада 2 миллион сом 300 миллион сом бюджетине эме болуп калыптыр дебитор задолженность карыз бүт тарап кеткен анан ушундай кейиштүү абалга келип калган да вот эми мен ар кимдин эмесине койдум баягы абийирине койдум бирок ал мамлекеттик акча да сен абийирине койгон менен жок баягы жаман иштеген экинчиден бирок териштирүү жүрүп атат азыр мына сотко иш ашкан ал жерде жүрүп атат анан бирок мен айтам мен ойлойм да ушул механизмди балким реструктуризациялап андан сырткы реорганизациялап анан бир мүмкүнчүлүк берип мына ликвидация боюнча чечим чыкты андан бери 2 жыл өттү эч бир эме жылган жок мына азыркы премьер министр өзү баягы билими дагы келген жери да аграрник кирдиңизби мисалы биз кирмек турсун 1 июнда үстүбүздө жылдын 2016 жылы ушу апрель байрагы коомдук биркмесин кабыл алды биз өкмөттүн ортосунда биз ошо ыраазыбыз Сооронбай Шариповичке площадка түзүп берди ошол жерде Агропрод корпорациядан башка дагы биз 4-5 чоң маселелерди койдук баягы коомчулук бизге кайрылып атат ушул маселелерди жеткирсеңер андай кылсаңар деп биз жанагы бучук кени боюнча нарында бар экен ошол жакта кытайлар сатып алышып же иштелбей турат почти баягы 300 сомдук лицензияны алып алышып улам сатып берип 16 миллионго чейин долларга чейин сатып ийиптир анан эми аны биз ушул маселе койдук да бул кандай деп туруп анан элге иштебесе болбосо деп туруп анан ошонун негизин баарын коюлду анан ушул жерден эми Сооронбай Шариповичке рахмат айтсак болот акиши көрдү дагы эми эгер ушу Агропрод корпорациянын эле өзүнүн балансында турган активдин негизинде эле кайрадан өзүн өзү баягы каржылап кете алат турган деген маселе койдук да анткени Таласта картофельный завод бар переработкага турган ал аягына чейин жете элек Ош жеринде 3 гектар жерге торгово логистический центр курса болот эле андан сырткары жанагы эт комбинатын курса да болот эле ошондой пландар инвесторлор бар эле анан эми силер жоюлуп атсаңар кантип жоюлган жерге келебиз деп инвесторго кол жайып калышты ошонун баарын жеткирсек акиши бир чети мындай кылды эгер өкмөттөн 1 сом албасаңар өзүңөр менен эме кылбасаңар анда колдоого арзырлуу деп сунуш берди анан эми тилекке каршы айыл чарба министрлигинде мына экинчи министр келди андан сырткары госмуштодон мына дагы эми алар үйрөнүп кайра маселеге мындай сүңгүп киргичектүү убакыт болуп атат сиз эми жакшы билесиз негизи үй бүлөдө ата энеге ата энесин сыйлаган кишилер бийликке каршы айтпайт деп конфуций жазган экен менимче мен билгенден силер үй бүлөдө абдан ата энеңерге сый көрсөткөн кишилерсиңер анан СДПКда да жүрөсүз бир суроо шайлоого жакындаган учурда
партиялар. Эми анын ичинде СДПК конкреттүү. Апрель байрагындагы силерге окшогон дружинадыларды жана башкаларды үстөкү босток премьер да кабыл алат, спикер да кабыл алат, президенттин аппаратынын башчысы да кабыл алат да. Мына ушул кабыл алуудагы мүмкүнчүлүктөр жанагы сиздин айтып аткан долбоорду ачык айтып өзүңүз жеткиргенге толук мүмкүнчүлүк бар. Сиз ошол мүмкүнчүлүктөн мындай сурулуп чыгып колдоно албай атасызбы же спайгерчилигиңиз тоскоол болуп атабы? Мен ушу түшүнгүм келет да. Эми жанагы айтпадым ба, 1-июнда кабыл алган, анан ушу премьер-министр менен макулдаштык элек ар бир 4 айда, 5 айда дагы ушул маселелерди баягы кылдат иштеп туралы депчи, турмушка ашырышы боюнча. Анан жакында эле бизге аппарат аны айтышты, ушу 23 декабрда деген, анан бирок баягы Иран Республикасынын президенти келип ошо менен баягы кайрадан жылдырып калды. Бирок мен ойлоп атам, биз дагы бир жолу баягы план ченемдүү баягы өзүнүн эсеп чоту менен бир дагы бир жолу тактап беребиз. Анан эми бул болсо эми баягы бир чети саясий чечим менен дагы бир чети негизи бирок экономикалык негизде эме болсо жакшы болмок. Ошо бир мен бир чечим кабыл алышат го деп. Антпесе баары өзүнүн закон ченемдүү иштери бар, банкротство деген иш кылып кете берет да. Бирок колдон келсе сактап, колдон келсе өркүндөтүп, колдон келсе жаңы жумуш орундарды түзгөнгө шарт түзсөк, мен ойлойм баарыбызга эле жакшы болмок да. Дыйкандарга деле, элге деле, иши жок жүргөн адамдарга деле. Анткени эми азыр көрүп атпайсыңарбы, таможенный союзга кирдик, а өкмөттүн бир жанагы сиз айтып кеткен рабочий лошадка катары бизде эме эле жок болуп атат да. Дыйкандардын продукциясын бириктирип, ошону бир сактап, нормага келтирип, сертификацияны өткөрүп, тийиштүү деңгээлде баягы эме болуп отургандай кылып туруп, прибыль болуп отургандай кылып баягы сатып бере тургандай уюм керек да. Вот ошону корпорация баягы эме кылып кетет эле да. Анан мен ойлойм, балким ушу жакынкы арада, балким же жаңы жылдан кийинби бир акыры биз жолугуп такташып бир чекит коюшабыз го, ошол жерден бир ойлонуп атабыз, эми баары бир колдоо көрсөткөйт го деп. Чекит койбосоңуз жаманат сизге калат да. Ал жагы бар туура. Анан эми бирок тарык астында, эл астында дагы мен аракеттенип, канча жолу өкмөткө жаздык, бүт эсеп чоттор бар. Анан таң калышты, кээ бир ошо фонддо иштеген замдар, кечирип койсун эми мен эме кылбайын, мен эмес ошо жогорку кеңеште барып депутаттарга жооп бере албай эме кылды. Ошол адамдар бизге анан тиги баягы эмени көрсөтүп атпады. А депутаттар эми кудайга шүгүр баягы татыктуу адамдар көп арасында, бүт эмесин талдап коюшту. Мына ошондой замдар кол коюп эмени жөнөтөт да янык менен. А жыйынтыгында анан баягы биринчи жетекчи ошолорго ишенип атат. Азыркы убакта бир ортоңку звенодогу баягы чиновниктер кичине кээде мындай кедерги болуп атат деп ойлоп атам да. Эми тиги айыл чарба окуу жайын көп киши бүткөн сиз менен, дагы көптөрү бүтөт буюрса. Бирок ар бир кишинин тагдырында кээ бир инсандар, кээ бир адамдар көп чоң роль ойнойт. Мисалы үч бурчтук катарында карасак, сиздин тагдырыңызда Бекболот Талгарбеков, Абдыган Эркебаев жана Алмаш Шашенычтар. Мына үч кишини сиз жакшы тааныйсыз. Ушул үч бурчтуктун, үч мындай адамдын кайсы жерлери бири бирине мындай сыйышат, келишет? Анан же болбосо келишпеген кишилер менен сиз кантип ар биринде жардамчы болуп иштедиңиз? Мындан жакшы суроо экен. Эми чын айтканда мен баягы зоофакты бүткөндөн кийин ушундай болуп калды, баягы шартка байланыштуу айыл чарба институтунда комсомол комитетин жетектеп 2 жыл иштеп калдым. Андан кийин союз тарап, чарбалар баягы тоже тарап, ал биз чарбада иштебей калдым. Бирок баягы госкомитет по делам молодежи дейт, ал жерде ведущий специалист болуп иштеп, анан ошол жерден айыл чарба министрлигинде бардым да. Ошол жерден Бекболот Талгыровичти чакырып, анын жардамчысы болуп иштеп калдым. Анан мен белгилеп кетким келет, Бекболот Талгырович абдан мындай өзүнө талапты катуу койгон. Андан сырткы өзүнө талапты катуу койгон, андан сырткары өзүнүн баягы карамагындагы адамдарга дагы, бирок абдан адамгерчиликтүү, ар бир адамга аяр мамиле жасаган, мындай бир өзүнүн мүнөзү боюнча мындай бир боорукер адам болчу да, боорукер адам да. Вот анан бирок өзүнүн баягы эмесин түшүнгөн, тактаган. Мындай ойлогондо жанагы указдын баарын, реформаны жүргүзгөн баарын ким жасады? Баарыбыз айтабыз, Бекболот Талгыровичти. Аны баягы жактагандар да бар, анан урушкан да бар. Ушу тура берсе баягы совхоз колхоздорду сактап калсак болот дегендечи. Бирок эми ал убактарда анализин карап көрсөк, андай мүмкүнчүлүк бизде болбоптур да. Аны үчүн ошол колхоз совхоздор жаңы рыноктук шартта эгер баягы такталып
жерлерден үлүштөр элге берилип, анан ошолор кайра эркин түрдө экономикалык негизде биригишип, кооператив түзүп, диштиктүү жетекчини шайлап туруп, анан шарттык кирсе болмок. А илгери болсо баягы общий дом болуп бересиң, эме болгондон союздун окуготу менен бир койду бир бөтөлкө алмаштырышып, ошентип баягы куржала калып калышты да. А сактап калгандар сактап калышты. Анан бирок мен ошо айттым эле да, бул Бекболот Алыбаевдин жанагындай сапаттары абдан кыракы, мамлекетчил адам болгон. Анткени кандай гана убакыт болбосун, эч качан баягы үн чыгарбастан мындай бир тактап иреттеп бүт эмес менен алып жүргөн киши болгон. Абдан Эркебаевичке болсо өкмөткө администрация президентке ошо референт болуп өттүм эле. Ал киши ошол жерде вице премьер болчу социалдык блок боюнчачы. Ошондо баягы эмелер менен иштештик, мына бул застройкалар боюнча, индивидуальный застройка, ал убакта Ашар коому, Көк Жар коому деп түзүлгөн эле. Андан кийин тиги арча бешиктеги Бишкек коому да түзүлүп, ошондо баягы жаштар жер алып ызуучулар болуп жүргөндөрдө биз иштештик. Вот бул абдан Эркебаевич болсо интеллигент, абдан билимдүү, анан татыктуу, ошо баягы түштүктүн кадрларынан эң татыктуусу, эң кандай десем грамотный адам болгон. Анткени биз губернатор болуп ошо тиги Ошко барганда ошол жерден баягы интеллигенцияны чогултуп, чоң кайрылуу жасап, анан ошол жерде баягы жазганда эми ачык эле айткан, ошол жерде баягы коробка ташып эле тиги бизди баягы коробка ташыгычтар деп айтпасын, түштүктүн эле биз деген татыктуубуз. Бирок көп эмелер өсүп өнүкпөй калган баягы союздун кезинден бери. Ошон үчүн ошол убактарда баягы зарыл ишиң болбосо зардарлыга барып не пайда деген сөз бар экен. Биз ошондо Абдыркаевичтин аркасы менен мен Ошту түрө кыдырдым, бүт булуң бурчуна. Кээ бир менин Оштук жөрө жолдоштору, курсташтарым бар, алар барган жерлерге мен бардым да, ошо Абдыркаевичтин аркасы менен көрдүк жашоосун кандай. Түштүктүн эли абдан иштерман, абдан меймандос, кең пейил, ичинде кири жок, дайыма баягы кызматты адамдарды сыйлап бүт эме кылышкан да. Анан ушу Абдан Эркебаевичке биринчи жолу баягы жетекчи катары ушу зардалыгы барса аксакалдар батасын беришип, ушу өкмөттөн адам келди, окуй биздин да ал акыбалыбызды сурашат экен деп абдан ыраазы болушкан да. Жөн эле эчтеке жасабаса дагы ошо келгенине ыраазы болушкан да, келип бизден салам алды депчи. Анан кийин черек мен көрдүм баягы боевиктер киргенде ошол жерге баягы киргенинчи. Анан Алмаш Ашенович болсо эми Абдан Эркебаевичтин өкө дос, өкө баягы Москвада бирге окушуп, бирге жүрүшкөн, илимий чөйрөдө адабиятчылар, то есть адабият чөйрөсүндө бирин бири туура тааныган мындай эмелер болушкан. Анан мен дагы ушу вице премьер кезинде жардамчысы болчумун. Дайыма ошо иштин акырына саат 7:00-8:00 дегенде ошо кимди жазып кой дечи. Мен ким келип атат десем, берсем айтчы, Алмаш Ашеновичти эң аяны коесуң деп. Анткени баарым бүткөндөн кийин анан шашпай өкө көп сөздөрү бар окшойт, отуруп алып баягы сүйлөшчү, анан аягында чакырып койчу, ай молодой кир эми деп. Кирип отуруп баягы кеп кеңештерин угуп, ошол жерде дагы Алмаш Ашенович дайыма айтчы, ой ауке эл үчүн тагышты, эл үчүн жакшы жүр деп. Анткени бир эмесин көрдүм, кийинчерээк губернатор болуп барганда ушундай бир эме болуп калды. Ошто бир убакта ТЭЦ иштебей суук кыш болчу, кыраан кыш. Андан сырткары папандагы суу сакталышыдагы ошо суу сакталыш аркылуу Ош баягы снабжение болот, эме келди да, ылай келди да, таптакыр чатак болду да. Вот ошондо эч жерден Бишкекке чыгып Ош замерзает, андай мындай деген. Анан анткени мен ойлосом эми Абдан Эркебаевич эме экен да, интеллигент талапты койгон, бирок мындай интеллигент адам катары эме болгон. Ошондо Бишкектен чыдабай Алмаш Ашенович учуп келип резиденция тосуп алдык, ошол жерде отуруп өкө сүйлөшүп, ошол жерде айтты, окуй абыке талапты катуу коюш керек, бул жерде мына аткара албайт иштер, жумуштан алыш керек да, срочно маселени оңдобосо болбойт деп туруп, ошол негизинде коллег өттү дагы Оштун биринчи орун басарын жумуштан алып, тесттин директорине баягы сунуш берип жумуштан алса, папан суктакыштын баягы жетекчисин жумуштан алышканда, анан тез арада абал оңдолуп, кайрадан баягы жылуулук берилип, суу берилип мындай эме жүргөндө мен ойлойм ушул сапат менен тиги борбордон чыдабай дос үчүн күйүп бышып учуп келген да, момундай иш кылыш керек. Анан бирок аны кабыл алган туура деп туруп ошону байыма өз ара мындай эмелери болгон. Анан жакшы мүнөздөмө бердиңиз. Ушул кишинин үчөөнөн өзүңүзгө алган сапат биринчиден, анан мына үчөөнү угуп отурсам, Бекболот Алгарбековичти айттыңыз, мамлекетчил, туура жүргөн жана башка. Мамлекетчил киши бийликти тартып алууга үгүт жасайбы? Анан бүгүнкү сот
иштери жүрүп атат азыр. Ушуга оюңузду билгим келет. Экинчи Абдыган Эркебаевич, биринчиден Алмаш Ашан Чөкөнүн достугу жана антип жумуш күнүнөн кийин кечке отуруп сүйлөшкөнү. Бүгүнкү күндөгү ал акыбалдар ошол күндөр жөнүндө айтып атабы? Экинчиси ушул. Анан негизи сиз ушундай жакшы адам үчөөнү бири-бири менен тааныштыкты ортосунда туруп сүйлөшкөндө же тааныштыргансыз, балким Талгарбеков менен Атамбаевди да тааныштырсаңыз керек. Ушунун айланасында билгим келет да. Биринчиден жана эле негизи мен белгилеп кетпедимби, ушул үчөө тең чынында Кыргыз Республикасы үчүн, эл үчүн күйгөн инсандар. Биринчи кезекте тазалыкты коюшкан, эч качан баягы артынан сөз ээрчитпей ишибиз керек деген мындай талаптарды коюшкан, жупуну эч бир баягы шаан шөкөттөрдөн алыс. Адан Акаевич кай жерде барбайлы? Мына бүгүн үчөөнүн тагдыры, бирөө түрмөдө отурат, бирөө Илимдер академиясында иштер чечилбей, аз мындай бир баягыдай бир мындай толуккандуу иште жүрбөй окун солку болуп турушат. Үчүнчүсү өлкөнүн президенти. Эми мен ошо айтып атпаймынбы? Сиз туура эмнеси жоопкерчилиги алыш керек? Сиз туура айтып кеттиңиз, ошо тиги Алмаш Ашановдагы мен айткам, ушу Бекболот Тарыевичте помощник болуп иштедим эле десем, а как раз жана агромаштын маселеси боюнча, өркүндөтүү боюнча эмне үчүн биз баягы чет өлкөдөн алып келебиз техниканы, биякта мүмкүнчүлүктөр бар, ошол жерден эле баягы эмени тетиктерди биз өзүбүз жасабайлыбы шаймандарды деп маселе койгондо анда тааныштырайын, сүйлөшүп эме кылалы деп ошону экөө туура кабыл алышып эле тааныштырып, экөө жакшы сүйлөшүп барып агромашты көрсөтүп жакшы эле ой менен кетишкен да. Вот ал бир жагы. Экинчиден сиз айтып кеттиңиз, эми бул жерде мындай болуп атпайбы? Жанагы мен баа берип атам бул кишилердин баягы сапаттарыначы, анан баягы оор жүк, ушундай бир жоопкерчилик илингенде бир система иштей баштайт турбу? Системанын баягы адамдары бар, ошо тескеген, караган, балким ошолор кээде баягы ашкере өздөрүнүн функциясынан чыгып кетет, балким баягы өзүнчө эле баягы ушу бөрк ал десе баш ал. Ал бир жагы. Экинчиден анан баягы маселе бар экен, эми достук телүү деген, ошону эме кылыш үчүн анан тим эле баягы эме кыла баштайт экен да, зачистка кылыпчы, болгонду болбогонду болду деп, көрбөгөндү көрдү деп. Анан эми мындай бир туура эмес, мен ойлойм да, бир көп бир туура эмес информациялык маалыматтар жетет, так жетпейт. Баягы бузук телефон сыяктуу бир сөз аягына чейин жеткиче 3-4 каналдан өткөндөн кийин башкача эме жетип калат. Анан сиз белгилеп кетип атасыз, эми убагында мен тиги Бекболот Тарыевичке дагы жайында жолугуп айттым эле: Бекболот Тарыевич, сиз а дедиңиз, реформасы жасадыңыз, азымына карап атабыз, кийинки келген бир дагы министр ошондой деңгээлдеги указтарды, бир программалар даярдап тактап экинчи этапка түшүш керек эле. Анткени эл 380 000 дыйкан чарбасы болуп калыптыр. Алар бирок биз эми баягы натуралдык чарба жүргүзүп атпайбыз. 2 гектар максимум ошто болсо 20 сотук жер менен эми жанын багат. А бирок экспорттоо деңгээлге жетиш, продукцияны өндүрүмдүүлүгү, сапаты жагынан биз уттуруп атпайбызбы? Ошон үчүн убагында союз кезинде республика жыл сайын 3000 единица техника келип турчу экен. Ошонун ичинде сокосу, трактору, бүт баарын кошкондо жылына 3000. А бизге баягы Бакиевдин убагында максимум 1000 келген тиги техника. Андан сырткары азыр келип атат эми 250 там 100 деген. Бирок бул деген эмеге жатпай атпайбы? Анан эми баягы агромтс уюштуруп атышат, ал жакшы. Бирок бул только ошо бир эмес, тетиги да. Ал агромтстен тракторлор бар, бирок алар кышында токтоп турат да. А анын эмесин ким аткарат? Ал деген баасы кымбат, аны баягы өркүн жана өнүгүү партиясы. Жок, алар баягы фишка катары көрсөтүп атат, бирок түшүнгөн эми специалисттерди карап атабыз, бир чети жакшы, бирок күлүп атабыз эми. Анткени эмнеге күлүп атасыңар? Эми мындай да айтып атпаймынбы, бизнес катары комбайнды сатып алды, условно айталы 100 000 долларга. Аны качан актап бүтөт? Ан үчүн 100 000 деген гектар жерди айдап сээп мындай эме кылыш керек да. Аны кандай жасайт если бүт баары эме кылып калса? Ошон үчүн бул бир жанагындай кластерный подход деп атышат, жанагындай ирилештирилген жерлерде
Ошондон анан трактор өзүнүн баягы 3 айлык мөөнөттө иштеп, 1 жылдык өзүнүн эмесин аткарып, улан баягы 6 жыл 7 жыл ичинде амортизациясын чыгарып, өзүнүн пайда келтирет. А дыйкананы эч качан эме келтире албайт. Вот. Ошон үчүн эми бирок мындай алкоого татырлык деп айтабыз, жоктон жогору, бирок дагы ойлонуш керек, дагы баягы иретке салыш керек, дагы мындай тактап барыш керек да. Анан жана сиз айтып кеттиңиз, мен айтпадымбы, белгилеп кеткенде негизинен эми мен ойлойм, Бекболот Алыевичтин тагдыры боюнча дагы жанында жүргөн баягы адамдар бар. Вот эми алардын деле мен ойлойм, бир кандай десем, эми поледе баягы ачык айрым пресс конференция беришип, балким өздөрүнүн ойлорун айтып атышты. Мындай жабык түрүндө болсо эми мени деле чакырат беле деп коем. Мен чакырышкан жок, бирок негизинен баягы мындай жаап жашырбастан деле ачык эле сүйлөп аткан болуш керек. Балким мен ойлойм, азыр ошо соода сот отурумунда такталып иреттелип баягы эмеси чыгар, мындай туура чечим чыгат деп эле мен ошондой ойдомун. Анан негизинен мен ойлойт элем, мен өзүмдүн позициям, эми кыргыз эли кичинекей эле калк экенбиз мындай карагандачы. 6 миллион деп баягы акыркы эмеге чыкты, анын канчасы баягы титулдук нация. Анан биз өзүбүзгө бир аяр мамиле жасасак, баягы колдо бар алтындын баркы жок дейт, бири бирибизди баягы эме кылбай. Мега баягы Кыз Жибек киносундагы бир эме сюжет аябай жагат да, башында сайышып жоо сайып баягы туткундап алып келет. Бирок алар дагы бир чоң чоң баягы баатырлар болгон. Бирок ошол жерде баягы көрөгөчтүк кылып, ошол жерден эмесин чечтиртип, ар бирине чепкен жаап, сен оң колун бол, сен сол колун бол, биз момундай бирге бололу деп, казакпыз деп мындай бири бирине баягы эме шерденткени абдан мага эме берди да. Анан анысы карындай эле мен ойлойм, ар ким өзү эгер мыйзамга каршы террористтик, элди бузуп жана андай сепаратисттик, андан башка дагы баягы өзүнүн жеке кызыкчылыгы үчүн баягы кыргыз мамлекетин саткан эмеге барса, андайларды түп тамырдан жок кылыш керек. А ишти оңдоп, ишти бирметебиз деп бир иш аракет кылган адамдарды балким сын пикир айткандарды, сын пикир айткандарды балким мындай бир чогултуп, тактап, иреттеп, эл үчүн иштетип күчүн алыш керек да. Ошондо мен ойлойм, биз алдыга көбүрөөк жылайбыз да. А эгер баягы бири бирибизден чүнчүй берсек, билбейм мен кайка барабыз. Ырсалиевдер, бизде эми республикада мындай фамилиялар көп нерсени жана фамилиясы аркылуу ошол мындай абдан чече турган тармакта отурган адамдар болгон да, мисалы Нанаевдер, мисалы ошол эле Саргууловдор жана келип анан мисалы Ырсалиевдер. Силерде мисалы иниңиз мурда руководитель аппарат болуп, орун басар болуп Дүшөн отур Ырсалиев, азыр СЭЗде отурат. Рахат Ырсалиев деген бар олигарх, Бабановдун эң жакшы досу, жанагы Агропрод корпорацияда дагы кимдики деп эле аудиттерден сурап койсок, Кыргызстан кичинекей эле да. Бир жерде Өмүрбек Токтогуловичтин кулагы чыгат, бир жерде Шакинин кулагы чыгат, аюунун жана башка. Анан сиз СДПкадасыз, бирок ошого карабай жакында жергиликтүү шайлоодо атаңыз өзүн өзү көргөзүп СДПкадан эмес чыкты. Ушул Ырсалиевдердин үй бүлөсү эгерде чогуу отуруп калса, той ашта, шеринеде дейлик, бири бириңер менен мындай бир төп келишкен дейлик, ойлор бир жерден чыга турган сөздөр болобу, менин эмнегедир күмөнүм бар. Эмне үчүн күмөн болуш керек? Биз бир тууганбыз, Дүйшөн Ырсалиев аталаш бир тууганым. Экөөбүз эми жашыбыз боюнча бир класста окуганбыз, инкубта окуп дегендей ушундай бир шарт. Жок, мен күмөнүм деген кандай? Бирөө бизнесмен, олигарх, бирөө аппаратчик, бирөө өмүр бою мамлекеттик советтер системасын атаңыз кандай экенин билген, бирөө сиздей коомдук ишмер. Улам түз сөзүн айтам деп дайыма мындай сөзү кээде өтпөй, кээде өтүп, ошол учурда айтам да. Эми баягы кээде сөз болот да, баягы тамаша ирет айтып калабыз, эми оозу кышык болсо да байдын баласы сүйлөсүн депчи. Кээ бирөө конечно баягы эмесине эметип алып баягы мактанышы мүмкүн, кээ бирөө болсо байлыгына, кээ бирөө жанагы дөөлөтүнө эме кылышы мүмкүн, бирок андай нерсе жок. Баягы иним болсо Ырсалиев Рахат, өзүңөр билесиңер, курулуш куруучу, өзүнүн кесиби боюнча
Өз айткандай баягы достору, курсташтары менен чогулуп бизнес курабыз дегенде мага мен ошондо эменин корпорациянын товарный кредитный корпорация Минсельхозду ошондо жетекчилем. Вот ошол жерде мага келип ушундай кылып атам байке дегенден мүмкүнчүлүк бер дегенден анан мен ошо жардам бердим эле стол сейфин уюштуруп берип, алар ошо бир барак кагазды алып ошол жерге учитель жазышып, ошол жерден анан жумуш баштап кетмени менен өзү айткандай совко лопатасы менен жумуш жасап ошентип баягы ушундай деңгээлге жетти да. Эч нерсени приватизациялап алган жок. Анан баягы фамилия боюнча айтканда мен уулум баягы биз дагы мода болбоду беле Канатбек уулу деп баягы фамилиядан эме кыргызча өтүп кеткен да. Анан ошол жерден айтып калды депутат эле, байке эмне үчүн Ирсалиевдердин эмесин азайтып атасыз? Мен уулум Ирсалиев Москвада окуп атат, эмне үчүн мен иним врачкам какой то Канатбек уулу болуп калды, Ирсалиевдердин эмесин көбөйтүшүбүз керек. Эми чечилип калды десем, мен шарттын фамилиясын өзгөртөбүз, Ирсалиев кылабыз дагы. Анан мен моюн каламда мен Кытайдан окутам, бизге Кытайдан билген азыр Кытайга бир багыты болуп атат деп ошентип моюнкерчилик алды дагы, фамилиясын өзгөртүп Кытайдан окуп келди политехнический университеттечи. Вот жардам берди ачык сөз тактап, баягы депутат катары мамлекеттин эсебинен эмес Кытай ошо посольствосунун кайрылып ошол жактан өзүнчө баягы Кытай мамлекетинин гранты менен ошондой окуп келди да. Балам окуп атат, азыр мындай бүтүп келди. Анан сиз айтып кеттиңиз, бир тууган болгондон кийин чындап өзүбүздүн чернебиз бар, баары таң калышат экен. эми үй ичинде болот, анан баягындай туугандар чоң, анткени мындай окуп калат экен да, жакшылык жаманчылыкта баары жолушат экенсиң. Ошол жерден биздин эжелерибиз, анан дагы бир ушул карындашым, дагы бир келинибиз мындай айтып калды, ушундай эле эметип жүрбөй, дагы бир өзүнчө бир эметип алсал деп. Кудайга шүгүр ошентип жолушуп атабыз. Вот анан эми жашоодо беш кол тең эмес, ар кандай эмелер болот да, баарына чыдаш керек, баарын угуш керек. Улуумун деп эле баягы эмете бербеш керек. Улуу болсоң да кичине эме бол дейт. Эгер баягы кичүүнүн акылы тетиги эмерээк болуп атса, тагыраак эсеп чоту так болсо балким эме алыш керек. Но биздин арабызда сиз айткандай эми ата энебиз тирүү, кудайга шүгүр, айтып турат, карап турат дегендей. Анан эми өткөндө жанагы акыркы шайлоодо атамдын ою жок болчу, эч кандай эме. Өзү баягы сиз айтып кеткендей кандидат наук, акыркы убактарда ошо бир китеп жазып изилдеп тактап өзүнүн кеси боюнча да бир чуркап жүрөт. Эми улуу кишинин ушундай болгону эле жакшы экен. Анан ошондо айылдаштар өздөрү маселе көтөрүп, мага жакканы ушул бир тенденция да, айыл арасында негизи бир мен ойлойм баардык жерде ушундай тенденция болот окшойт. Эл баягы тажады эмелерден, капчыктуулардан тажап баратышат. Эл жанагындай бир эмегеден тажап эл үчүн иштей турган бир акыл ээси мындай бар адамдар, принципиалдуу иштин көзүн билгендер ушул региондун, аймактын маселесин көтөрөт, ошо жаса десе ошону депутат кылсак жакшы болот экен деп, беш тай он тайын алып чыкса деле жылкысынын кереги жок, бизге мындай эмеси керек дегенге өтүп баштаптыр. Анан атама үйгө келишип, аксакал ушу бир депутат болуп бериңиз, 76 жашта болсо анан дагы ушу бир эмеңиз бар, күч кубатыңыз бар, эл үчүн иштеп бериңиз десе, анан ошондо макул болуп, анан эми эмеси бүтүп калган окшойт, регистрациясы. Ошол жерден айтышыптыр эми өзүңүз чыгыз эми депчи. Эми ал эме жок, элге мен абдан ыраазымын, айылдаштарыма катуу колдоп беришти. Канча жылкы сойдуңар? Эчтеке жылкы сойгон жок, үйдөн барган эмелер менен отурдук. Анан эми мандаты берилсе айылдаштар айылда эми барып кабар алышабыз. Өзүбүз чакан айыл, өзү дагычы 500 түтөмдөн ашык адам жашайт, бири бирибизди билебиз. Анан ал жерге деле тиги Дүйшөн иним баягы возраст боюнча кичине 2-3 ай кичүү экен, ини деп коеюн, эми эме таарынбастыр. Вот анан ал дагы баягы аракетин жасап атат, жардамдашып. Эми өзүң айткандай чоң кызматтарды акыркы убакта иштеди, фондду жетектеди. Тиги азыр мына СЭЗдин жетекчиси, өзү да көп мындай кагылып согулуп бизнеске да жүрдү, өзү мындай тоже баягы иштин көзүн билип калды. Вот анан мен ойлойм анын деле аракети бар. Анан эми акыркы шайлоолордо 58-нчи спискада болуп, бирок Кочкор району боюнча 8000 ашык баягы голосту топтоп берди, а башка региондордон үчөө биригип 2000 голосту топтой алган жок, баары бир депутат болуп отурушат. Анан эми ошону айырмасы бар э? Анан ошон менен эми бул жерден үчөөңөрдүн эмес, аксакалдын өзүнүн кадыры күчтүү болдуго деп ойлойм. Анткени ал киши эми жакшы системада, абдан кынтыксыз системада иштеген кишилер. Ошон үчүн ал кишинин кадыры көп болду силерден мурда. Кийинки суроом референдум жөнүндө. Мына эми буюрса бүгүн көп жергиликтүү шайлоолордогу
жыйынтыкты чыгарып тур борбордук шайлоо комиссиясы, референдум болду, өттү. Эми азыр өлкөдө бир күч референдумдун болбоо мындай туура эмес жолдору менен жүрүлгөнүн, экинчи күч айрыкча СДПК партиясы фракциядагылар жок, биздики шумдук, таза шумдук сонун өттү деп мактанып атышат. Жүрөктү колду жүрөккө коюп, ошо айлапада жүрөсүз. Ушунун дегиле табигатына анан кыргыздар үчүн керек же керек эмесине жөнөкөй жалпак тил менен түшүндүрүп бере аласызбы? Жалпак тил менен айтканда, Жылдыз, мындай болуп атпайбы? Мен жана айтып кетпедимби, ошо референдум эмне үчүн деп? Баягы мен өзүм эки жолу бардым деп белгилеп кеттиңиз. Негизинен бир генералдар отурса деле болмок, убактылы бериш керек. Анткени жетекчилерге, ошо министрликти болобу, ишкананы болобу, бир 6 ай кыла берип, 1 жыл кыла берип алмаштырабыз, ал жерден эч бир эме чыкпайт, жыйынтык чыкпайт да. Ошон үчүн бул референдумду президент дагы негизи каалаган эмесмин деди. Анан бирок ошо конституцияга баягы биз кабыл алдык, кандай шартта кабыл алдык? Республиканы өзүңүз билесиз, кээ бир баягы серепчилер 3 бөлүккө бөлүнүп кетет. Тиягы баякка кетет, баягы баякка кетет. Булар республика болбойт, таланып, тоналып кетет дегенге чейин жеткирди, биз үчүн чачып коюшту да. А биз ошондой шартта катуу, бизге биримдик керек эле, бизге конституция керек эле, легитимдүүлүк керек эле. Ошон үчүн эл жүрөгү менен барып эмнеси болсо дагы салып берди. Салып берди. Аны алдык. Ошо эле жазылып калды. 2020 жылга чейин өзгөрбөтүлбөш керек деп. Бирок конституцияда негизи элдин бийликтин өзүн эл өзү түзөт деп жазылып атат. Эл өзү чече алат экен. Референдум киргизе алгангачы. Ошо конституциялык укугу бар экен. Ошол укукту эле элге бердик, эл чечкиле да айын үчүн. Анткени өзүңүз ойлосоңуз 25 жылда 28 премьер-министр болуптур. Кандай гана премьер-министр болгон, балким арасында татыктуусу да бар болчу. Ага татыктуусуна эме берилген жок да, мүмкүнчүлүкчү. Эгер мүмкүнчүлүк мына убагында союз кезинде канча жыл иштечи эле? 5 жыл, 10 жыл, 15 жыл кенен башкарып тармакты тимен ийне жебичи билишкен. Ошон үчүн ушу бирден бир эмеси бизге саясий стабилдүүлүк, андан экономикалык стабилдүүлүк алып келиш үчүн жанагы баягы бийликтин бутактарын мындай эме жол менен, баягы конституциялык жол менен алып келиш керек. Ошол жерде анан баягы эгер ошо жаңы референдумдун талабы менен премьер министр баягы партиясы жеңип келсе ошол эме болот экен, баягы коалициялык большинствону түзүп ошонун лидери катарында премьер министр шайланат, анан биринчи вице премьер министр балким ошо тиги баягы кичине тең тайлашкан келет. Алар өзү үчүн баягы эмне деп коет, кол ирисине тартып өзүнүн жаны үчүн эмени коалицияны куратпанга эметет, кулатпанга шашат. Депутаттар дагы эме кылат, момунт эле оюн кылышпайт да. Анан фракциянын жетекчисинин дагы эмесинин укугун алып койду да. Фракциянын көпчүлүгү менен письменный түрдө эме болсо ошондо гана тиги таркайт депчи. Анткени өзүбүз көрүп атпайбыз. Фракцияны баягы жетектеген эмелер кээ бир ошолордун аркасы менен канча деген эмелер кулап кетип атат. Анан СДПКны силер күнөөлөп атасыңар эме депчи, баягы башынан бери эле силер бийликти ээл алдыңар. А бирок мындай эме сын пикир айтып атабыз. Жок, сын пикирге мен мынтип айткым келет да, факты мененчи. Оторбаев ата мекен, сатып алдыев СДПК эмес, Сариев Акшумкар, дагы кайсы премьер министр болуп калды. Булар эмеден эмес, тиги баягы СДПКдан эмес. Бир эле акыркы Сооронбай Шарипович келип СДПК партиясынан болду. Канат Молдобекович эми сиз саясатта бир күн жүргөн жоксуз да, комбинация кандай түзүлөрүн билесиз эми? Кеп ал сөздүн төрүнө барсак кантип келгендердин баары азыр көпкө убакыт кетип калат. Маселе жанагы 30-40 суроону бир жерге коюп туруп макулсуңбу же жоксуңбу дегенде болуп атат. Кээ бир жерлеринде тактык керек экен. Эмне үчүн өз мезгилинде ошондо дагы ай түшүндүргөндөр аз болуп атат референдумду деп атып кыйкырып өкүрүп атып журналисттер, анан түшүндүрүлүп баштады бийлик тарабынан. Эми бул өттү, буга эч каршылык жок. Бирок биз мунун сабактарын алып калып кыйналбайбызбы деген гана кеп да. Мындай эме жок да, кээ бир республикаларда, мамлекеттерде конституция жок экен. Не то что референдум, а конституция жок экен. Конституция жок эле ошо. Анткени аны башкарган мыктылар сөзүндө турушат. Сөзүндө, анан баягы конституциялык мыйзамдар бар экен. Бул жакпайбы? Мыйзамды ал үчүн биз жакшы депутаттар шайлайлы, тыңдарды шайлайлы, башы мындай баарын түшүнгөн билгендерди. Анан улам мыйзам, аракеттеги мыйзам болуш керек. Анан эми биз ааламдашуу алкагында азыр көрүп атасыңар, терроризм менен күрөш жүрүп атат. Анан бир референдум маселеси мындай болуп атат да, граждандыкты алып салууга укукту берип атат да. Өзүңүз ойлоңузчу, эми ай биз кудай сактап атат, кудай бар,
Мана сатабыз, арбагы дегенде анан кудай бар да, ошон үчүн кыргыздар сактап атат. Эгер террористтерди, эгер орган иштебесе анан жана жума намаз же бирки айт намазга келгенде ошон чогуу террористтик актылар даярдалып атыптыр. Анан эмне болот эле? Аламат болуп кетмекти. Адамдар бири-бирден коркулат эле. Ошого ошондой адамдарды чектен чыгарып эмнеден алып салыш керек. Граждандыктанчы, бизге мындай адамдын кереги жок деп туруп. Ошол бул бөгөт коет да. Мамлекеттин бирден бир эмеси, баягы милдети. Өзүнүн жеке коопсуздугун, мамлекеттин, элдин коопсуздугун камсыз кылыш керек. Ал үчүн бизде баягы неписанный закондор болуш керек, иштеш керек. Ар бир биз укпай билбешибиз керек. Ар ким өзүнүн функциясын аткарыш керек. Дыйкан дыйканчылык эмес, депутат, министр, министрлигин берки атайын кызматтан аткан адамдары алар эч ким көрбөш керек. Билбеш керек алар бар экенчи. Иш эме жүрөш керек. Анан ошон үчүн мындай бир мындай эме жүрүшүбүз керек да баягы темпте иштешибиз керек. Анан бул темпти өлтүрүп атпайбы мурдагы конституциячы? Эмнеси менен? Ой, жаңы эле премьер министр чечинип алып иштейм деп баарын план баарын салып койсо, мына результатын чыгарайын дегенде эле мессага коалиция куруп кетти да, ал жок. Ошон үчүн баягы референдум мүмкүнчүлүк берет, ошо толуктоолор, өзгөртүүлөр азыр шаз эмеде мыйзам түрүндө конституция аркылуу такталат. Ар ким өзүнүн жаны үчүн эме болуп калат да, экинчи баягы тарап кетпейин, 5 жыл кенен отурайын дейт, ошон үчүн өкмөт экөө эри шаркка иштешет. 5 жыл кенен отуруп элге анан мамлекетке кызмат кылыш керек. Жок, жок, кызмат кылайын деп туруп. Анан бирок ага шарт түзүн. Анан көп эле мындай байкуштар эме болуп калат да. Ай, качан кетем, эмне болот дегенде мындай деп. Иш жок да, жөнөң эле эме да. Мына бүгүнкү жогорку кеңеште жазда эмне болуп кетет деп баары жыйналып отурушат. Кант Молдобекович, эң акыркы мезгилде окуган китебиңиз анан сизге кандай таасир калтырды? Китеп окуйсуңарбы СДПкадагылар? Же жалаң эле шайлоодо СДПК үчүн күрөшүп жүрөсүңөрбү? Эми чын айтканда мен китептерди мындай чын айтайын да, ачык сөз. Баягы студент кезимде, андан кийин баягы кызматта жүргөндө окудум. Вот анан кийинки убактарда баягы мындай эме менен орусча бегла карап өтөм да, Ленинчесинен мындай карап эмне жөнүндө жазылды экен депчи. Баягы окуганда мындай бир эмеңде из калтырат да. Анан ошон үчүн мен кайра дагы ушу Абдыгани Алекович айтчу эле да, экөөбүз жолугуп мындай эметканда мен бул китепти окуп чыктым. Анан мен ичимен ойлоп койчумун, эми окуп чыгыптыр жакшы, анан кандай эмне эле анча аны сүйлөй берет деп э десем, анан кийин өзүнө да айткам, ой көрсө бул эме турбайбы, өзүнчө эле бир мындай бир машыгуу да, машыгуу эме да. Вот анан бул жагынан баягы эме болуш керек да. Демек китеп окуй элек экенсиз. Эң сүйүнгөн кайсы окуяңыз болду? Жүрөгүңүз жарылып мындай жакшы сүйүнгөн? Жакшы сүйүнгөнүм акыркы убакта неберем мына 1 жашка толду. Анан туруп туруп эле үйгө келсем, чоңунасынын кашында карасам эле эки колун кармап эле баягы бата берип атат да. Мындай таң калыштуу, мындай эч чаржайт кылбай чоң кишидей колун бириктирип туруп мындай бата берип атат да. Бата берип койчу, ким десек эле, тембеке десек эле бата берет да. Анан чоң энем айтат, ой бул бекерден эмес, баягы периштеси бар окшойт, периштеси айтып атпайбы ошон үчүн деп, ушундай болуп атат депчи. Анан мен абдан жүрөгүмөн кубандым. Анан анткени ойлойм да, негизи кыргызды баягы кудай сактап келатат. Биз кудайдан коркушубуз керек. Вот анан кудайдан баягы эме алып турушубуз керек. Анан эл тараза, эл баарын тактайт, иреттейт, эл ичинде баягы күчтөнөсүң, анан элден кичине четтесең элдин эмесинен каласың дегендей. Ошон үчүн бизге бир кудай таалам бир эмени берип атат да, бир кыраакылыкты талап кылып атат. Ооба, анан ошон үчүн биз кудай дешибиз керек. Анан бирок жөн эле кудай дебестен, ошону баягы жанга күч келгенде эле кудай кудай деп калбастан, балким күнүгө, балким сенин ушу туура эмес жүргөнүңдөн, баягы жумуш жок жүргөнүңдүн дагы бир кедергиси, балким ушу бир туура эмес бир баланска келип калганың. Ошон үчүн артка баскан жолуңду карап, кимдин көңүлүн оорутуп койдуң, кимге туура эмес сүйлөп койдуң, кимге жаман кылдың деп ошонун баарын иреттеп кетиш керек окшойт. Баягы колдон келсе мен да ошого бир эстеп багыттап кадам салып аткан кесиңиз экен да. Ошентип атам да. Рахмат Канат Молдобекович. Биринчиден биздин бүгүн телерадио эфирине келип түз эфирде сүйлөп бергендигиңиз үчүн. Анан эң негизгиси эми мен дайыма ушуну СДПКдан өткөндө алдыңкы жерге Иса Шешенкулчу да келип отурду. Ушул мындай бийликте турган партияга сын пикир айтканда аны мындай туура кабыл алганга мыктылар, ошол партиядагы мыктылар үйрөнүш керек да, үйрөнүш керек. Анткени жана баатырлыкты алып коюп жөн эле басып жүрүп атышпайбы? Баатырлыкты алган киши
батыр намынан, батырларча жашағанға үріні ашташ керек. Шон үшін сілер жоапкершілік көрек ұшыл партияда олып, бұйырса андан да жақшы жиынтық шығарамын деп, жиқы шығарасыздар деп ішенем. Урматты замандаштар, бүгін бізден эфирде қоғымдық ішмер Ирсалиев Қанат Молдобекович болды. Сіздермен ертен қайрадан эфирден жолы ұшқанға чейін сақ саламатта тұрыңыздар.